Карындаштардан бирөө сураптыр. Менин күйөөм мени сүйгөндүгүнү, жакшы көргөндүгүнү кантип билемин деп. Эркек катары адамдардын көп суроолору боюнча дагы эркектер өздөрүн жакшы көргөндүгүн айткандыгына таянып, мен сиздерге ушул нерсени айтып берейин. Эркектин аялын сүйгөндүгүнү ушул жерден билсеңиз болот. Эгерде ал аялыны кызганып, туш келген жерге жөнөтө бербестен, этият кылып, кайсы жака барасың, эмнеге барасың, бардыңбы, келдиңби деп сурап тургандыгы, бул сизди, демек, сизди жакшы көрөт, сизди жоготуп алыштан коркот, сизди этият кылат, коргойт. Бул бир белгиси. Экинчи белгиси: сизге зарыл болгон нерсени талап кылсаңыз, жашоодо зарыл болгон нерсе алып бергенге күйөөңүздүн кудурети жетсе, колунда келип турган болсо, ошол нерсени аябастан берет, алып берет же болбосо сизди кубандырганга аракет кылат. Бул дагы сизди жакшы көргөндүгүнүн бир белгиси. Үчүнчүсү: кандай бир окуя болгон болсо же болбосо бир кырсык, бир нерсе болгон болсо, ошол сизди сактаганга, кармап калганга, коргоп калганга, барып жардам бергенге ордунан тура калып аракет кылат. Дагы негизги белгилеринен бири бул сизге ишенет. Бул эркек аялын жакшы көргөн болсо, чындап ошол ишенүүгө татыктуу адам болгон болсо, ошондо ошол адамга эркек адам ишенип, ишеничти берет. Аялым мага кыянаттык кылбайт, үй бүлөмү сактайт, ата энемди сактайт, мал мүлкүмдү сактайт деп ишенич берген болсо, демек, сизди ошол күйөөңүз сактайт. Ошондуктан ушундай күйөөлөрдү этият кылып сактап калыңыздар. Алар сиздерди өтө жакшы көрөт, сиздерди жоготуп алыштан коркот. Ошондуктан сиздер да аларды этият кылып сактап калыңыздар.